Ассаляму алейкум рахматуллахи баракатух, туугандар! Үй бүлө куруу боюнча агентство ачтык онлайн. Тема кызыкпы? Акырына чейин угабыз. Өзүм жөнүндө тааныштырайын. Атым Баястан Исламбеков, Ош шаарынын тургунумун. Туугандар, 20 жашымда үй бүлө куруу үчүн кыз караштырдым, бирок 26га кирдим. Өзүңдүн адамыңды табуу үчүн убакыт кетип калат экен. Иш, карьера деп жүрүп же болбосо бир себептерден улам өзүңдүн адамыңды табышың кыйын болуп калат экен. Андайлар биздин арабызда бар экен. Видеолорду жүктөп жүрүп байкадым, сиздерде дагы болуп калат. Карьера, иш же болбосо бир тууганыма жардам беришим керек деп ушундай жумуш кылып, же болбосо бир тууганым үйлөнсүн, анан кийин үйлөнөм же турмушка чыгам, эжем турмушка чыкса, анан чыгам деп жүрүп, аккаунттар көп, бири бирин табышы кыйын, жазышы кыйын, мисалы үчүн, таанышышы кыйын болуп калган учурлар болуп калат. Биздин агентство ушул шариаттын негизинде, иншалла, тааныштырып, сиздердин үй бүлө курууңуздарга себепкер болгубуз келет. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Көбөйгүлө, силердин көптүгүңөр менен мен кыяматта, эмне дейт, сыймыктанам», — дейт. Келиңиздер, үй бүлө куралы. Бойдок болуп жүрө берүү жакшы эмес деп устаздарыбыз көп айтат, туурабы? Агентстводо, туугандар, эркек балдарга 1000 сом болот, а кыз балдарга бекер, азырынча бекер болуп турат, кийинчерээк сумма өзгөрүшү мүмкүн. Балдар чыга турган болсо, анкеталарын толтуруп, мисалы, анкета дегенде биз 18-20га жакын суроо беребиз, жеңил, өтө деле оор эмес. Суроолорго жооп бересиздер, биз чыгарып коебуз кааласаңыз, кааласаңыз чыгарбайбыз. Ошол анонимдүү түрдө бизге келген кыздарды, балдарды бири бирине Ватсаптан тааныштырып жөнөтүп коебуз туура келсе. Ошол жерден таанышып көрүп, баш кошуп кетсеңиздер, биз сүйүнөбүз, туугандар. Ошол эгер туура деп кабыл алсаңыздар, туура деп ойлосоңуздар, бул жака жазып кетиңиздер: «Сен туура иш кылып жатыпсың», — деп. Туура эмес болсо, «Туура эмес кылып атасың, биз өзүбүз таап алабыз», — десеңиздер дагы, биз каршы эмеспиз. Болгону себепкер болгубуз келди, туугандар. Ошол эми ишибизге ийгилик, бизге, сиздерге дагы ийгилик. Бири бириңиздерди таап алышканыңыздарга биз, иншалла, жардамдашалы. Сиздер дагы, эгерде досторуңуздар болуп калса, үйлөнө элек же болбосо кыз караштырып жүрсө, же досторуңуздардан, кыздардан арасынан баягындай турмушка чыгат элем, эжелер болуп калышы мүмкүн, турмушка чыгат элем дегендер болсо, бул жака белгилеп коюңуздар жана бизге кайрылып, Ватсаптан жазып коюңуздар же директке жазсаңыздар, жооп беребиз. Ошол, туугандар, буюрса, максаттарыбыз жакшы. Ошто ачып, Ошто, мисалы, бир гана Ошто болбойт да, бул жерде Кыргызстан боюнча болушу мүмкүн, башка мамлекеттерден кайрылышы мүмкүн. Ушул үй бүлө куруу боюнча точкаларыбызды дагы ачкыбыз келет. Жалал Абадкабы, Ысык Көлгөбү, Нарынгабы, жети областка ачкыбыз келет, иншалла, сиздердин колдооңуздар менен, эң башкысы Аллахымдын колдоосу менен, иншалла. Тынч болуңуздар. Дагы суроолор болсо, жазыңыздар. «Колдосоңуздар, колдойбуз» деп туруп жазып коюңуздар. Ар бириңиздерге жооп берүүгө биз тажабайбыз, туугандар. Ассаламу алейкум.